ırçı cana muzikant kızımız Nurgiza Momunova cana şundayla bayırkı kırgızlardın muzikalk aspaptarın biri olgun jetigen muzikalk aspabını jazagan usta Mirbek Manafbay ağay bizde onokta. Kutman tağızlar mene. Sağ olasılar. Hoş geldiler. Gözüm darol çikolör götüştü. Anda uşunu jazagan çevir usta qatarı uşul muzikalk aspaptın dengeli anın tarih tarjımandan kep kılıp berseniz. Мен биринчиден саламатсыздар. Муну былтырдан бери жасай баштадык, 2015 жылдан бери. Жусуп Айсаев деген Кыргызстанда чоң музыкант балабыз бар. Мен ошол көтөрүп келиптир, ошондой Кыргызстан кыргыздар черткен экен деп илгери. Анан ары кетип бери кетип толгонуп жүрүп, анан ушуну жасап чыктык. Бул жасалган инструмент биринчи аспабым. Анан дагы мындан ары дагы эмне жыгаштан жасалган? Бул дуп эмен деп коёбуз. Эмен деп. Ошондой жыгач, анан үстү карагай, көлдүн карагайы. Анан тегектерине чүкө коюлуптур. Бул эмеде анан биз дагы ошону буспайыл деп чүкөнү койдук. Анан лагы кыргызда бар го чүкө алтысынан турса жакшы дегенчи дегендей маанидеги бир эмелер бар го ошолого карап туруп анан алтысынан койдук чүкөнү. Бул канча күндү убакытты алат экен? Канча бултур жасап баштадым. Жок, муну бул боюн муну менен ооруганыбызга көп болду. Бир 2-3 жыл болуп кетти. Анан чыгынып жасап. Анан чыгынып ары кетип бери кетип жасаганыбыз былтыр бүткөн бул. Былтырдан бери муну чертип жүрүшөт. Жусуп ошол муну бул кызга дагы үйрөттү. Анан дагы кыздарга да үйрөтүп, балдарга да үйрөтүп жүрөт. Анан ошонун баарына мен жасап берип атам. Нуркиз айтсаң салмагы оор эмеспи? Салмагы бир аз оорураак көтөрүп жүргөндө, бирок биз кичинекейирээк кылып жасаттык. Жусуп аке, Жусуп агайыбыз Хакасиядан алып келгени аябай узун болчу да. Мындай бир жер уактагыдай болчу. Анан муну кыскараак кылып кичине компактныраак кылып жасаттык. Сиз ырчы катары кандай мүнөздөмө бересиз бул жетиген музыкалык аспабына? Аябай жакшы. Эмеси тембри аябай сонун. Ырдаганга да жакшы. Өзүм негизи муну жетиген менен күлөрдү эле чертип жүрүшөт. Агай күлөрдү чертет да, анан мен ушу менен ырдайын деп Жусуп агайга кайрылып, агайдан үйрөнүп, азыр ошол бир ырды үйрөнүп ойноп калдым. Келиңиз андай. Мындай аспаптан келип бизге жардам бербей кетсеңиз. Азыр өзүңүздөр да күбө болосуздар, буюрса. Эмеси аябай жакшы тендери. Кандай чыгат болду экен эми? Кыргыз элибиздин жүрөгүмдөн деген ырын аткарып берейин. Thank you.
yazılgana süyünün süyün oy azabı жеткенде кетиби алыска да көбөйттүң алтын ой сананы Эң жакшы айкалышкан нерсе болду. Бош бапта үйрөнүү кандай болду экен? Биз Нурдөөт экөөбүз үйрөнө алабызбы? Эми бардык эле киши эле үйрөнсө болот. Аракет кылса болот, турбайбы? Бат эле үйрөнөм, кандай жеңил эле. Бир аз комузга окшошурак, мен комуз ойноп жүргөндүктөн, өзүм комуз менен ырдап жүргөндүктөн кичине бир аз тезирээк үйрөнүм окшойт. Жетигенге кандай ырлар, мажордук ырлар же минордук ырлар кандайлар, ыңгайлуу жана бат алып кете алдым. Негизи эми жайырак ырларды эми өзүңдүн мындай техниканы өздөштүргөнгө жараша да бул аспапты лирикалык ырларга көбүрөөк жакшы отурат. Анан негизи ошо Жусуп агай алып келгенде только жана бир гана мажордук ырларга келгенде анан агай менен сүйлөшүп биз мажор эле ырларды ырдап жүрө беребизби минор ырларга дагы эме ылайыкташса жакшы болмок деп агай менен сүйлөшүп анан бияка дагы бир кылдарын алмаштырып минорго дагы туура келгендей кылып жазаттык. А кылдар демекчи кылдар баягы көрүп турабыз жашыл болуп турат, кээ бири баягы түссүз болуп турат, булар эмнеге? Эми бул жетигенди Орто Азия чөлкөнүн бүт жертет. Анан ошого байланыштуу биз бул кылдарын Кытайдан алдык. Гужен деген аспаптын кылдары. Анан ошонукун алдырдык да. Анан эми кийинкилери болсо 17 кыл болуп чыгып атат. Бул 14 кыл, а эми кийинкилерине да 3 кыл коштук. Демек келишип эмеси диапазон кеңейип турат. Көбөйсүн деп. Демек жетигендин келечеги Кудай буйрса жакшы турбайбы? Эми мунун келечеги алдыда. Азыр жаңы эле чыгып, жаңы жанданып атпайбы? Муну Орто Азия чөлкөмүн бүт чертет, азыркыга чертет да. Негедир биз кыргыздар калып калганбыз да. Мен муну жаса деп алып келип көрсөткөндө Жусуп, анан мен моюм жар бербей жүрдү чындачы. Муну бизде жок болсо эмне ким карайт дегенсипчи. Анан бир мындай мунун эми тарыхын карап көрсөм бүт Орто Азия бүт баары чертеткен да. Анан ойлондум эмне үчүн биз черте албайбыз, эмне үчүн жасай албайбыз. Нургизан кысоонун айкалышып келип атат. Анан ошентип анан тиги Жусупка чалдым да кел алып кел жасайлы деп. Дагы кандай ырларды күтсөк болот сизден? Азырынча ошол бир эле ырды ырдап атам, ошол аспап мененчи үйрөнүп атканыма аз эле болду. Анда дагы күтө беребиз, сиз дагы мыкты кылып жасай бериңиз аспаптар, сиздер болсо ырдап чыга бериңиздер жана кийинки моунду тарбиялап жаштарды да бир өзүнчө ансамбль кылып жетиген ансамблинен турган жетиген командасы дегендей. Ийгилик каалайбыз сиздерге. Ийгилик каалайбыз агай, жакшы туруңуздар, рахмат сиздерге.